Коррупция бул тамыры жайылган дарак, бирок аны жер кыртышынан азыктанган дарак деп элестетпеңиз. Анын тамырын напсиси бузуктар азыктандырат. Баарыбыздын ырыскыбыз менен азыктанган коррупция дарагынын тамырына балтанын мизин таамай уруунун кези келди. Бурадар, келиңиздер, баарыбызды жапа жабырга салган коррупция дарагынын тамырын кыюуга шаймандарыбызды колдонолу. Коррупция дарагынын тамыр бутактарын кыяр шайман ар бирибизде бар. Ал шаймандар ар бирибиздин көкүрөгүбүздөгү ар намыс, кайрат, дем, акыйкатка болгон сүйүү. Биз ушуну түшүнгөндө гана коррупция дарагынын тамырын соолутабыз. Кантип дээрсиз? Ал эң жөнөкөй. Маселен, шайлоо өнөктүгүндө кайсы бир саясий партия, саясий топтун өкүлү сиздин добушуңузду 1000 сомго, 2000 сомго, а мүмкүн 5000 сомго сатып алууну каалайт. Сиз ошондо ар намысыңызга келиңиз. Коррупция дарагынын тамырына азык берип жаткан напсиздерден болуп калгыңыз келбесе, колуңузда карматкан жемкорлордун парасын мына мынтип ыргытыңыз, батыл болуңуз. Биз ошондо гана коррупция дарагынын тамырын соолутабыз. Ошол коррупция дарагын бапестеп өстүргөн саясий шылуун, жемкор, эл ырыскысын тоногон көр чеңгел аткаминерлерден кол жууйбуз. Ошондо гана билимдүү, маданияттуу интеллектуалдар чыныгы эл өкүлү болуп шайлануусуна шарт түзөбүз. Биз ошондо гана баарыбыздын моралдык экологиябызды булгаган коррупционерлерден кутулабыз. Айланаңыз аңкыган тазалыкка бөлөнөт. Эң башкысы, коррупция дарагын соолутууга ушул жолку парламенттик шайлоодо ар бирибиз салым кошкон болобуз. Биздин Медиа Хабтын ушул жарыясына сиз да тилектеш болсоңуз, башкалар менен бөлүшүңүз жана биздин Медиа Хабка катталып коюуну унутпаңыздар. Ар бириңиздин катталып койгонуңуздар бизге болгон инвестициялык салымыңыздар экенин унутпаңыздар.